Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын катталуучулары! Бүгүн мен сиздерге дагы бир асыл адамды тааныштырмакчымын. Мамажанова Тазагүл 1964-жылы 18-январда Ноокат районуна караштуу Көк Жар айылында жарык дүйнөгө келген. Кесиби боюнча мугалим. Көптөн бери Москва шаарында жашап эмгектенет. Бир уул, үч кыздын апасы, алты неберенин тайэнеси. Жолдошу да чыгармачылыкка көп көңүл бурат. Башкача айтканда, эженин маанилүү, маңыздуу ырларына обон жазып, аккордеондо кол ойнотуп ырдап келет. Алгачкы обону тун небереси Канжарбекке арналган. Андан кийин эле кайнатасынын 90, кайненесинин 85 жылдык мааракесине жазган «Кадырлуу каарыларым» деген ырына обон чыгып, ал эл арасында ырдалып жүрөт. Жаш кезинен эле ыр жазууга кызыкса да, тиричиликтен бошой албай жүрүп, кийинчерээк эле жазгандарын топтоп баштаган. Москва кайрыктарына мүчө болгондон соң 2014-жылы ырлары «Нур» гезитине жарыяланган. Москва кайрыктарынын бешинчи томуна да ырлары жарык көргөн. 2018-жылы биринчи жолу эне жөнүндө баллада альманах китебине «Атам, апам, жүрөк тумарым» деген темада эссе жазып, окурмандарга жарыялаган. Биринчи ырлар жыйнагы 2018-жылы «Өмүр сереси» деген ат менен элге таанылды. Экинчи китеби 2020-жылдын башында «Абдырайым Тайполотов» деген ат менен жарыкка чыкты. Кайнатасынын 96 жылдык өмүр жолун, жасап кеткен эмгектерин, окуткан окуучуларын, кесиптештерин, бала чакасын методика, акыл сөздөрүн топтоштуруп, тарых беттеринде калтырган. Азыр деле чыгармачылыктын үстүндө иштөөдө. Анда эмесе, Мамажанова Тазагүл эженин ыр дүйнөсүнө сиздер менен чогуу сапар алалы. Кадырлуу каарыларым, кадырлуу каарыларым, кубанып жүргүн дайым, бактылуу көз ирмемдер өзүңдө болсун арбын. Аман бол, каарыларым, жашоодон арыбагын, күмүштөй чачтарыңдан мезгилди карытканың. Бактылуу каарыларым, баа жеткис асылдарым, байкалат көздөрүңдөн жаштыктын жашынганын. Түгөйүм, тагдырдан тапкан түгөйүм, таарынтпай сени жүрөйүн, коломто отун өчүрбөй өмүрдү бирге сүрөйүн, бир гана сени сүйөйүн. Теңдешсиз мага чүрөгүм, сен менен жылуу түнөгүм, өзгөчөм турсаң жадырап, өзүң деп согот жүрөгүм, өзүңсүң менин мүрөгүм. Маңдайга жанган жылдызым, мээримиң менен жылыткын, махабат ташып жүрөктөн, маанайы жарык ырысым, түгөнбөс менин ырымсың. Өмүрдү бирге сүрөрүм, өзүңсүң менин түгөйүм. Түбөлүк дедиң, махабат көлүн издейин дедик, таап бир анда сүзөлү дедик, ошондо буйруп кайыптан нике, бактылуу жубай бололу дедик. Бакытка бөлөп отурсам сени, бактылуу көргөн түшүмбү дедиң, тагдырым буйруп кармаштык бекем, таалайым болгун түбөлүк дедиң. Ырдасам, жаным, үнүм бол дедиң, толубайдай сынчым бол дедиң, жадырап жайнап кайгыны билбей, багымда өскөн гүлүм бол дедиң. Сүйүүм сага түбөлүк дедиң, сулуу бир жашап өтөлү дедиң, сүйүүдөн тапкан балдарыбыз бактылуу балдар болсунчу дедиң. Сулуум, жарым өзүңсүң дедиң, сырт түрмөк болуп жашайлы дедиң, сүйүүдөн тапкан уулум, кызым улуу бир инсан болсунчу дедиң. Жаныңдан чыкпай айтканың жасап, тең өмүр кетти өйдөгө карап, картайбай, жаным, сүрөлү доор, келечек бакыт балдарга каалап. Айылды, жазды сагындым. Жаштык, сүйүү, махабат жанашып, булбулдар сайрайт бакка жарашып, махабат айы май айы нурун чачканда, сезимдер күчөйт сүйүүгө сүйүү арнашып. Бак дарак бүрдөп гүлдөгөн дагы кайрадан, бак чиркин жытына сезим арбалган, оргуштап чыккан булактын тунук сууларын ичкенден моокум эч бир канбаган. Айылдын ошол көктөмүн турам сагынып, жете албай жүрөм, көңүлдөр куса жабыгып. Ал акыбал оор, тараган вирус дүйнөгө, учактар токтоп, жолдордун баары жабылып. Бир шам болуп. Биз экөөбүз бир шам болуп жагыла алдык, үйүбүзгө тегиз болуп жагыла алдык, артыбыздан уул кызды тарбиялап, маңдайына жылдыз болуп тагыла алдык. Биз экөөбүз бир шам болуп жагыла алдык, күн нурундай элибизге чачыла алдык, ак ниеттен кызмат кылып талыкпастан, кош жылдыздай айлананы жарыта алдык. Биз экөөбүз бир шам болуп жагыла алдык, ай нурундай караңгыны жарыта алдык, чабармандын күлүгүндөй чапкылап, кол жетпеген бийиктиктер багынта алдык. Урматтуу каналымдын катталуучулары, сиздер Мамажанова Тазагүл эжемдин калеминен жаралган ыр саптарга күбө болдуңуздар. Кийинки видеолорумдан жолукканча аман туруңуздар.